кыргызстанда кайсы жмкларды окуйсуз жана биздин өлкөдөгү сөз эркиндиги тууралуу кандай ойдосуз сөз эркиндиги барбывы считаете она существует свобода слова или вот как то ее зажимают на ваш взгляд я кыргызстандагы элчи болуп иштеген үч жыл аралыгында мен күн сайын кыргызстандагы көптөгөн мамлекеттик жеке маалымат каражаттарын жана социалдык тармактарды карап турам алар аркылуу кыргызстанды жана жалпы эле дүйнөнү түшүнүү үчүн маанилүү маалыматтарды алам акыркы мезгилде кыргыз маалымат каражаттары кытай менен кыргызстандын эки тараптуу кызматташтыгына көбүрөөк көңүл буруп тийиштүү билдирүүлөр объективдүү жана активдүү болуп жатканына абдан кубанычтамын учурдан пайдаланып кыргыз медиасынын досторуна өзүмдүн куттуктоомду жана ыраазычылыгымды билдиргим келет биз милдет ксенофобия сыяктуу темаларды козгодук бирок ошол эле учурда басма сөздө да пассивдүү көрүнүштөр бар экенин жашыра албайм активдүү үндөрдүн жалпы аракети аркылуу гана биз бул пассивдүү нерселерди түбөлүккө жеңебиз деп ойлойм кыргызстандын маалымат каражаттары эки өлкөнүн достугунун көпүрөсү жарандарыбыздын кызматташтыгынын көпүрөсү болот деп ишенем Кыргызстандын маалымат каржаттары аркылуу өз ара түшүнүшүбүз артат деп Я думаю, что благодаря нашим общим усилиям будет более активные то ли, чтобы активные колоса всегда преодолеют эти пассивные вещи. И чтобы СМИ Киргизстана действительно ста, стала мостом дружбы между нашими странами, стала мостом практического сотрудничества для наших граждан. И через СМИ Киргизстана мы всегда найдем воодушевление.